Кыргыз премьер лигасынын мына ушул лидери, демек, Кара Балтага келип, упай алуу үчүн бул жака келип олтурат. Ак кара ушул коноктор, андыктан бүгүнкү беттеште дагы алардын жеңишке жетерине баары ишенип турат. Жана жакынкы бурчка сокку ушул жерде Арлен Шаршенбеков тараптан. Бул жерде ошондо экинчи кабатка топ жүктөлүп калышы да ыктымал. Алыскы бурчка топ, жакынкы бурчка экен. Бир топ кооптуу болуп чыкты Темирлан Тиленчиевке дейин. Офсайд жок экен, офсайд жок. Алишер Усубалиев бара жатат, тепти жакынкы бурчка. Бир аз тактык жетпей жатат. Демек, Кайратты оюнга кошсо болот. Кайрат бир сыйра айланып чыкты дагы, айпандын ичине жүктөдү. Гол! Ой, кечиресиздер, аз жерден дарбазага таамай бара жаткандай көрүнгөн Кажуха. Арслан Бекбердинов азыр болсо баш менен сокку, дарбазачыдан кайтты, дагы бир сокку, гол! Кристиан Браузман экинчи аракети менен ийгилик жаратты. Топ келип жетти. Атай Жумашев, Атай Жумашев топту оң бутка алды дагы чыгарды. Сонун траектория жана гол, гол, гол! Арлен Шаршенбековго дейм. Офсайд деп атат. Жок, гол эмес, гол эмес деп эсептеди, урматтуу көрөрмандар. Мусабеков, сонун пас, Сергей Суканян бара жатат жана өзү сокку узатты. Гол эмес, тирешке тийип кайтты. Алыскы бурчка топ баратат жана баш менен сокку, сейф, сейф! Марсель Исламкул улантты Браузман аркылуу. Атай Жумашев, Атайдын чыгарып берүүсү, гол, гол! Илья Кажухар ошол замат каптал калысы карады, эч кандай офсайд. Ой, карасаңыздар, керемет финтти жаратты. Сол канатка Айбек Сикеналиев, сокку жана гол эмес. Айбек өт ачык суроо бойдон арген чыгарып берди. Эммануэль сонун калтырды. Мирбек Акматалиев, Мирбек жана сокку, гол! Мирбек Акматалиев жакынкы бурчка топту тээп, ошентип өзүнүн сөзүн айтты. Бүгүнкү беттешке чекит. Финалдык кышкырык, финалдык кышкырык жаңырды жана 0-4 менен Чүй дербиси ошентип соңуна чыкты. Быйылкы сезондогу Чүй дербисиндеги алгачкы жеңиш.